жасап жатабыз. Өзүңүздөр көргөндөй бул 2020-жылы июль айында биринчи компоненттер кире баштаган санайт тештирүүнү. Ошондо бул оранжевый линия июндан баштап көтөрүлө баштаган доходдор. Это сколько мы доходов начали получать. И он со внедрением всех компонентов, вот доходы оранжевая линия, потом следующий год, 21 год, красная линия, компоненттер бери болуп, айтып кетчүдөй 5 айдын ичинде мурунку жылга карата 22 миллиардтан көп салык жоготуп. Ошол бири биздин саналык тештирүүнүн эң бир чоң компоненттери бул биринчиден электрондук эсеп фактуралар болот. Бул ортосунда да бул базаны ушул бүгүн биз мисалы Саматта да бизге цемент сатып алган фирманыкын каяктан кимден канчага сатып алды и канчага сатып эмнени сатып атканын көрөбүз да, уже электрондук счет фактура вот это нам обеспечивает. Поэтому многие предприниматели на сегодняшний день они аябай баатындай ушул информацияга жаман болушуп атат, то что мы сейчас все это видим. Бул электрондук счет фактура негизи бул жакында бергенбиз 20-жыл. Все равно он сейчас обязан выписывать электронный счет фактуру. То есть мой электронный счет фактура, она дает нам четко вот это все работает. Эми чынын айтканда бул жерде аябай баягы өткөрүш кыйын болот. Соблазн большой, потому что здесь, например, бүт эле баардыгы готовы все сделать, но только чтобы электронный счет фактуры жазбаш чуть-чуть. Поэтому ушул барды. И естественно, мой электронный счет фактура, мой ККМ, булар в паре кетет, да? То есть товар болгону же ККМ менен сатылат, же электронный счет фактура менен сатылат. ККМди биз кайсы жерде кантип болуп атканын азыркы күндө, бүгүнкү күндө ар бир плательщик прям онлайн көрүп турабыз. Если где-то в онлайн он снижение производит или какие-то другие действия проводит, же болбосо сразу ли бир чек 1 миллион сомго урган болсо, biz уже сразу начинаем ошол жерди териштирип, ошонун артынан кууп чыгып отурабыз да. Бүгүнкү күндө ушул же болбосо бир магазин, например, КГМ включать этпей койсо, мы уже у нас эта система показывает. То есть мой магазин свои даже не включили свои контрольные кассовые машины. То есть содасы жок деп туруп, ошентип көбөй алгандарды биз бүгүнкү күндө ушуну көрөт. Ушул боюнча бизде аябай тоскоолдук көп болду да. Почему? Потому что ушуну силерге көрүшүңөр зачем? Силер деген айдын акырында көрсүңөр, отчетун берсек жетиштүү деген суроолор болгон үчүн ушул ККМ боюнча у нас көп вопросов коюшуп атат. Во-первых, и второй фактор, то, что бул онлайн форматта чектерди биздин базабызга жөнөтөт. Электронный счет фактура, она нам нужна для того, чтобы отслеживать все оптовые продажи. Это ТН без киргиздик, электронный товарно-транспортный накладные. Да? Для чего это киргизет? Мисалы, бүгүнкү күндө биз алка продукцияга толугу менен это ТН уже кирди. Почему алкопродукция? Мисалы, машина кетип отурабы, биз заводтон, скажем так, человеческий фактор болуп калып, заводтон тиги мындайча айтканда сүйлөштүрүп алып чыгып кетти. Пост бар биздечи, постоянный пост бар. Бирок эми человеческий фактор бар да, ал жерден сүйлөштүрүп алып чыгып кетсе, же артты эшигинен жүктөп чыккан болсо, же болбосо бир подпольный цех ошол, скажем, бир биздин заводдун подделкасын жасап туруп алып чыгып кетип аткан болсо, биздин сотрудниктер магазин жанына барганда ушул ЭТТ жок болуп, регистрациясы жок болгон болсо, мы уже имеем право изъять эту продукцию. Да? На сегодняшний день мы это все проводим по алкогольной продукции. Ошон үчүн булар азыр барды токтоп калышынан, эгерде силер ушунчалык бизден эме кылып турсаңар, анда кантип иштейсиздер? Таза иштесеңиздер, это проблем нет. Но эгерде сиздер базага киргизип, мындай машина, мисалы, 100 бутылка аракты алып чыгып кетип атат деген вопрос, эгерде регистрацияда системада жок болсо, анда биз ошол аракты алып коюуга акыбыз бар болуп калды. Поэтому вот этот ТТН, он тоже очень важен. Барган сайын бизнести мындай болуп атат, бизнес жасаш, конечно, сложно, но без контроля. До сегодняшнего дня он был без контроля, с сегодняшнего дня мы все это видим. Поэтому вот ушуларга азыр көбүнчө баягы наразычылык болгондордун ушундан.
эти все СФ, МРУК или счет фактуран, аналог только электронный формат. Болгон электронный формат, и болгону без минута в минуту, секунду в секунду все это видим. Да, вот это нам помогает администрировать и собирать только за 5 месяцев на 22 миллиарда сумму больше. Да? 22 миллиард деген был деген, ну, как минимум 10 заводов спокойно. 10 нормально функционирующих заводов за 22 миллиарда можно поставить. Поэтому ушун бардығын мен ойлойм жылдан жылға бұл көбөйөт. Жылдан жылға все равно дүйнө боюнча азыр мындай электрондук болуп кетип атпайбы. Ушул электрондук болгон үчүн жылдан жылға ушул чогулган акча көбөйөт. Потому что уже барган сайын предпринимателю невыгодно работать через через түрме шоу. Анан кийин ар бир аймактарга барып ушинтип конференция өткөзүшүңөр керек, сүйлөчү. Анан кийин бишкек отуруп алып туруп эле ушинтип туруп ар бир таксисттен 17 сомдон мал түштү деп отура берсеңер болбойт андачы. Себеби дегенде ар бир аймакка барып туруп түшүндүрүп айтыш керек. Ошондо ар бир ишкер ошону түшүнүш керек, билиш керек. Себеби ишкерлердин азыр өздөрүнүн ою боюнча биз бир эле чыккан жергиликтүү товарды 3 жолу алып төлөп атабыз деп атышат да. Бул производитель төлөп атат, оптовик төлөп атат и розничник төлөп атат да. Атак иштериңиздерге ийгилик. Себеби дегенде мындай схемалар бардык дүйнөдө болуп келген. Бизге эми келген үчүн ишкерлерге өбүн учурап атат. Бирок ушуну жетелеш керек. Бардыгына бирдей киргизип алып туруп, элди кыйнабаш керек, элдерге дагы өбүн учурабаш керек. Буга да кошулат. Бирок бул жерде товардын баасы кошулганы менен салыгы бир аз эле көбөйгөн да. Мы же не полностью эту сумму, на которую она возросла, там салыгы бир аз эле көбөйгөн. Бирок биз ошонун эсебинен мисалга алсак, быйылкы жылы Россияга караганда, Россияда быйылкы жылы 2 эсе түшүп кетти собираемость налогов. Ровно в 2 раза упало. Биз ушул темпте кармап атабыз да еще. Хотя bizde да ЯЭСтин товардын келиши 2 эсе түшүп кетти. Былтыркыга караганда жөн гана товар, например, карап көрсөк, в прошлом году, если у нас приезжал товар на 3 миллиарда, да, а в этом году у нас на 1,5 миллиарда болуп кетет. Это я говорю о налогах. Поэтому ушун бардыгы, конечно, факторы, то, что за счет того, что мы улучшаем администрирование, да, бул баягы биз өзүбүз жанагындай эми эмес, мактаныч эмес, просто система дүйнө ошого кетип атат да, биз ошол дүйнө менен бирге кетиш максатында эле кетип атабыз, и салык өзүнөн өзү чоңоюп атат да. Анан чынында жана реклама боюнча эми айтканда уже практически баягы сиз айткандай элге жакшы жеткизе албай атабыз да, ушун үчүн эми биз чынында жана салык чекемиз. Анан жана в тот же момент биз жана мамлекеттин ичиндеги салыкчыбыз да, анан башка органдардан ушуларды жардам бердирсеңиздер, чтобы они тоже нам помогли в освещении вот этого всего, чтобы бул жерде вот эта пропаганда всех министерств была, да? Почему? Потому что получается азыр бул СФН киргизиш, же болбосо ККМди киргизиш, бул как будто баягы биз үчүн гана керектей эле сезилип атат со всех сторон. Я попрошу вот таких людей надо привести в порядок. Силерге акча төлөп аткан адамдар келип жактарга малын кайра акча берген адамды артынан чурбаш керек да, не жумуш кылбайт депчи. Налог в свое время был карательным, а теперь должен быть он вспомогательный. Вот к этому мы должны прийти. Завод фабрикалар ачылбай калды. Ачылбай калган бир себеби это потому, что у нас нет налогового администрирования. То есть любому производителю выгодно открыть свой бизнес в Казахстане и просто завозить к нам и не платить налоги. А когда производство у нас, без производства 9 рублей, свет, газ, несет рублей, еще сам несет рублей, приблизительно целый чарку. Сегодня же, да, мы мероприятие покупаем. То же самое. Я часто, например, сама лично замечаю. Я потребую чек, они выдают. Не потребую, они не выдают. А иногда спрашивают, там, если новые сотрудники, вам чек нужен или нет. Ну, вот такие моменты. Как вы отслеживаете? Можно же, например, когда, как раньше, да, хранный метраж,
сидел, чтобы сотрудник? Или вы вообще на самотек пускаете это все? Вот это один из, скажем, способов администрирования. Второй способ – это то, что мы на следующий день запустили гос-лотерею, да, впервые за 30 лет. Я вот хочу отметить то, что 30 жыл ушундай болгон эмес, бүт мамлекеттерде болуп келген, Армения, Казахстан, бүт жакта лотерея келгенде ушул күнгө чейин бизде болгон эмес. Вот за 30 лет у нас впервые в этом году мы начали розыгрыш лотереи. И полностью призовой фонд джип купила нам компания Toyboss. Там еще одна из компаний купила легковую машину. И ушутулы бизнес өзі келіп отады. Если вы идете на объявление, мы с вами депші, таза бизнестің бардығы эле келет атты. И біз ойлойбуз ушунун бардығын к концу года, вот мы сейчас на 1 июля делаем большой розыгрыш, потом рассчитываем на то, что элдер уже поймут, что мы этот розыгрыш как бы таза өткөзгөнүбүздү көргөндөн кийин дагы көп киши көбөйөт деп туруп ушундай ойдо турабыз да. Ошондуктан ошол лотерея, потом кэшбэк дегендерди киргизген атабыз. И я думаю, болгон усилий. Мы не говорим, чтобы айда кымып, он платил налоги. Бизге он по большому счету нам не нужен. Но нам нужны те оптовики, которые им привозят товар. Поэтому вот такая мера. Мы сейчас вот на сегодняшний день провели большую работу. Я, к примеру, вам скажу, например, Малайзия, и с первых дней, это у них сейчас снижение, да, пошло, штраф, бюджет пополняется за счет штрафов 40% бюджета. Понимаете? Только таким путем мы можем достичь уровня Малайзии. Да? Налогчылар өзүнөр психология жактан даярбы. Мен кышында ушул биз февралда карап эле ошол убакыттарда эл арасында жүрөбүз. Айрым налогчылар өзү да кызыктар эмес болуп атты, себеби эски метод менен иштөөгө мындай алар кызыктар болуп атты да. Мындай бир абдан бир өздөрү бөгөт коюп. Бизден мындай болуп атат да, бүгүнкү күндө биз текшергенге укугубуз жок границада. Негизи биз границада турганга укугубуз жок да. Бирок биз болуп эле туруп алдык, чтобы хотя бы мындай осмотр кылайлык. Чынында эле бул жана картошка келет атабы, же көмүрдү эле алып келет, улана картошка деп жазып коюп атабы деш үчүн гана турабыз да. А бирок ошо 5 сомдук менен алып берип атат дагы биздин экономикабызга дагы өтө таасирин тийгизип калды. Ошого да сиздер текшерип, көзүңүздөр менен көрүп туруп, анан баа беришиңиз керек. Ошо. Анан жана бул жерде эме айтып кеттиңиз да, Адилет Садырбекович, баягы презентациябызда айдын аягында бир жолу баягы населенияга деп аткан. Эгерде жалпы ар саатта, минутасында түшүп аткан болсо, ал каяктан чыгат ошо населенияга, зачислениега азыр? Одну сейчас фактуру на вот ту сумму, по которой ККМ за месяц был пробит. Это для НДС, для крупных. А мелкий бизнес, он только ККМ выбивает и все, отчет не Жоқ, допустим, Альфа-Ойл ар бир литр сатканын аркылуу кетирип атат. ККМ аркылуу. Ал көрүнүп турат. Ал каяктан чыгат ошол объем? Ал объем биздин ККМ базага келет. Айдын аягында еще электрондук эсеп фактураны жана бир суммага, например, миллиардка ГСМ сатса, ошо миллиардта бир счет фактура жазат да. Ошондой налоговый законодательство боюнча ошону каралган. Эгерде ушул электрондук счет фактура, ККМ аппараттары толугу менен ишке кирип калса, мамлекет анда биздин бюджетибизге канча акча? Муну эми биз болжол 200 миллиард акча болобу? Болобу. Эгерде толугу менен ишке ашырып калсаңыз, уже 10 миңге тендер өткөзүп, азыр финишныйга чыктык. Буюрса мен ойлойм, ушул айдан где-то 20-ларынан тартып уже тарата баштайбыз да. Эгерде бекер, это бекер. Бул 10 миңди. 10 миң бул жана кыйналган, колунан келбеген ишкерлерге ошону беребиз. Мен ойлойм, жана ишкерликти алып барып аткан кишилер да бир полканы $200 сатып алган ишкерим
бир аппаратты спокойно эле алып койсо керек. Буюрса, я так думаю, как он сказал, 1,5 айдын ичинде уже местный производстводан аппараттар чыгат, будем сами уже обслуживаться. 5 миллион акча топтолду. То есть ашыгы менен 102%, ашыгы менен кетип атабыз. Игерек